президент садыр жапаров сегизинчи майда евразия экономикалык биримдигинин юбилейлик саммитине жана тогузунчу майда москва шаарында өтө турган жеңиш парадына катышат бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы муратбек азымбакиев билдирди жогорку евразия экономикалык кеңешинин отурумунун жүрүшүндө мамлекет башчылары евразия экономикалык интеграциясын өнүктүрүүнүн стратегиялык багыттарын жана биримдиктин эки миң жыйырма үчүнчү жылга чейинки ишмердигинин жыйынтыктары боюнча баяндамаларды угушат бир катар маанилүү чечимдер жана документтер кабыл алынат